мусорларды кайсы адамдар иштейт экен достор, кайсы жүрөк менен мындайларды атып ийе турган адамдар. Мен ошо адамдар бир мындай жүзүнү көргүм бар да. Социалдык тармактарда агроблогер катары таанымал болгон Абдыкадыр Абдышүкүровдун Жалал Абад шаарындагы тазалык маселеси боюнча бул биринчи кайрылуусу эмес. Жан дүйнөсү жаратылышка жакын болгондуктан да аны булгагандардын кылыгы акылдуу адамдардыкы эмес деп билет. Любой эле адам өзү бир мекенди, өзүн жашаган жерин тазалыгын сакташ керек да. Биз өзү эми багбанчылык менен алектенем, анан ошол жашылдандыруу мени көбүрөөк кызыктырган үчүн бул нерсе мени көп мындай айтканда маанайымды түшүргөндүгү үчүн көп нерсе чыгарам. Анткени бизде көп каратып эле э көчөлөрдө болсун, башка жерде болсун эмне кылабыз биз, адамдарга жеткириш керек. Күлүп да айтып көрдүк, жиним келип да тартып көрдүк, тыштабагыла депчи, уруп көрүп видеолор кылып көрдүк, ошо тыштасаң урабыз. Эми акыры ыйлаш керек болду окшойт да, кандай кылыш керек билбей калдык да. Мына 4 күн мурда ошол жерди тазалаган болчук да, бир 10 мешок чыкты. Мына азыр кайра эле ушул көрүнүш. Кайра эле ошол мына семечканы азыр эмне топтосоңуз мусор өзү бир 4-5 килограмм чыгат да. Абдыкадыр жумасынан бир жолу жок дегенде Жалал Абад курорту жакка сөзсүз келет. Ал эми шаар тургундары жана коноктору эң көп келген стеллага бара жаткан жердеги таштандыларды көзү көрүп калса эле дароо терет. Айтымда таштанды терген колду жууп койсо кетет. Бул маселе болбош керек. Камералар коюлса, хотя бы ошол камерадан коркуп болсо да тыштабаш керек деп ойлойбуз да. Анан көп нерсе болуп калат да, мусор терип атканда перчаткам жок, андай мындай деп колду жууса кетет. Жакында президентибиз Садыр Жапаровдун видеосун көрдүңүз, кол менен эле терип. Эмне деген нерсе? Жуусаң кетет да, анан перчатка жок тербейбиз, мындай болуш керек деп. Силер призывды уккула, эмне жөнүндө болсо тазалыкты сактайлы деп атат. Адамдар баары перчаткам жок экен, ак көйнөк менен чыгып алыпсың деген нерсе болот да. Ошол экен иште. Тазалыкты сактайлы. Кыргызстандын жаратылышы кооз болгон менен ага болгон адамдардын мамилеси суктанарлык эмес. Ошондуктан да эң кооз, анан да эң көп адам барган жерлерде таштанды көп. Эми бул тазалыкты ар ким өзүнөн баштабаса, сен мен айтып муну токтото албайбыз да. Адамды өзүнө ынсап бериш керек, өзүндө ыйман болуш керек биринчи очередьтен. Үйүбүз кандай таза болсо, жаратылышыбыз да ошондой таза болуш керек. Ошондуктан мен айтып кетели элем жаштарбы, чоңдорбу, дайыма жеген ичкениңерди талаага таштабай. Мына президентибиз көрсөтүп кетти, өзү баш болуп таштандылар терип. Канчалык таза болсо Кыргызстан ошончолук таза өркүндөп өссүнө. Адам зат таза болуш керек, таштанды ташыбаш керек, отурган жерин тазалап туруп кетиш керек. Бул акыр адамбызбы? Тазалыкты үйдөн тарбиядан баштоого чакырган агроблогер абалкы эле көрүнүш кайталанып жатканын айткан видео кайрылуусун бул жолу да тартканга аргасыз болду. Бирок анын натыйжасы болот деген үмүт анда. Адам точно билем сезбейт, ал мындай жөнөкөй эле мусурга тыштап аткандай эле тыштап коюшу мүмкүн да. Чоңураак адамдар эгер ушул тыштап аткандарды көрүп атсаңыздар сураңыз. Мекен түшүнөбүз. Кыргызда жакшы сөз бар. Адам сөз, ал эми мал болсо чөп кылат деген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда Кудайдан корксоң таштанды таштаба, өз жериңе өгөйлүк кылба бир тууганым деген чакырыкты көрүп. Теке каршы мына ушул чакырыкта бүгүнкү күндө адамдардын тазалыкка болгон кайдыгерлигин жок кыла алган жок. Дал ушул жерге келип өздөрүнүн таштандыларын таштап түшүп кеткен жашоочулар көп. Алардын негизинен бүгүнкү күндө мына ушул жер бүгүнкү күндө таштандыга батып турган мезгил. Дагы бир эскерте кетүүчү жагдай, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү мына ушул жерге атайын таштанды таштоочу урналарды коюп койсо, балким жагдай башка жагына өтөбү деген дагы ой туулат. Бирок канткен күндө тазалыкты сактоо ар бир адамдын өзүнүн ыйманынан. Гүлжана Мөндөева, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.